Эркек бир туугандарым аялынын тилдерине кирип, ата энеси менен катташпай жүрүшөт. Эмне кылуу керек? Аялынын тилине кирип, ата энеси менен катташпаган эркек акмак. Келесоо деп айтса болот. Кандай? Ошондой аял тууганчылыкты бөлгөн. Тем более баласы менен ата энесинин ортосунда ушундай от салып бөлгөн, ал аял эч качан жакшылык көрбөйт. Аял наоборот жардам бериш керек, бараш керек. Кандай ал ата эне менен? Эненин орду бүткүл аалам толтура албайт. Орду толгуз деп коет. Ошон үчүн бала чаканы дагы жакшы жаштан баштан тарбия кылып керек. Ата эненин сөзүнө тоже сыйлаш керек. Жакшы эмес бул. Эмне кылуу керек дейт? Мынандай эркектерди дааватка чыгарыш керек да. Чын да. Дааватка билсе, анын эненин кадыры айтылат, апанын, бала чаканын. Атам эмне, энем эмне. Карап турула. Ким ата энесине кандай мамиле кылса, балдар ошондой мамиле кылат. Эч качан сен ойлобо, ата энеңи какшатып, балдарыңдан рахат көрөсүң. Мүмкүн эмес. Эртеби кеч Алла Таала сени ушундай положенияга таштайт, ата энеңе кылган мамилеңди кудум ошону көрөсүң. Ошон үчүн иншалла урматтап калайлы ата энени, сыйлап калайлы. Устаз намаз окуган.